Новостройка менен вторичканын айырмасы. Да, вторичканы алган выгодный. Сразу кирип жашайсың. Метрого жакыныраак алышың мүмкүн. Бирок процентный ставкасы бир аз невыгодный. Дагы бир чоң плюс жери бул азыркы учурда вторичкалардын ценалары арзан. Экинчиден, новостройканын плюс жери. Биринчиден жаңы район, жаңы квартира, жаңы садик, жаңы школа, полный нерсе жаңы. Процентный ставка дагы выгодный. Кандай выгодный? Мисалы, 10 миллиондук үйдү ала турган болсок, 6% менен алсак, айына 60 миңден төлөйбүз. 30 жыл. 12% менен ала турган болсок, айына 102 миңден төлөйбүз. 30 жыл. Эгер биз 6% менен алып туруп үйдү ежемесячно 60 миң эмес, 102 миңден төлөй турган болсок, 6% менен алып туруп 102 миңден төлөй турган болсок, биз 11 жылда төлөп бүтөбүз ипотеканы. 30 жыл эмес, 11 жылда төлөп бүтөбүз. Эми мындай эле суроо да, логически эле. 102 миңден 30 жыл төлөгөн жакшыбы, же 11 жыл төлөгөн жакшыбы? Значит, здесь выходит, что новостройка выгоднее, да? Бирок но деген жери бар. Кандай? Вторичкадагы үйлөр новостройкага караганда 1 миллион 2 миллионго арзаныраак. Мисалы, сиз новостройкадан 12 миллионго 2 комната алсаңыз, вторичкадан 10 миллионго 2 комната ала аласыз. Выгодный болгон жери ошол.